саламатсызарбы ұрматты көрүүчүлөр назар ньюс программасында бүгін біз актуалды маселенин үстінді сөз козгойлу деп Бұл Бұл келе жатқан 2020 миң жылынын апрель айындагы парламенттик бойынша бойынша сөз қылауыз. ошондой эле саяси экономикалық қырдал туралы сөз болот ал үшін студиябызга бүгін қонауызда да берген менен кетсек бұл чыныбай турсунбеков жогорку кеңештин депутаты чыныбай акунович бүгүн студиябызга келип ушул суроолорубузга жооп берүү үчүн макулдугуңузду бергендигиңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз алдын ала анан чыныбай акунович мына биз мындай суроодон баштасам мына кечөө экономикалык кырдаалдан баштасак мына кечээ 10 мартта ушул кыргызстанда америкалык доллардын кескин түрдө куну көтөрүлүп кетти бул эмнеге алып келиши мүмкүн анан ә, баалардын көтөрүлүшүнө алып келиши мүмкүн деп атат анан ә, баардыгыбыз билгендей ушул бааларды көзөмөлдөөчү орган да бар өкмөттө монополияга ға. каршы ә, монополиялык ә, ә, жөнгө салуу мамлекеттик агенттиги бар э ә. анан ушул парламентдагы өкмөттүн бир ишмердүүлүгүн мындай отчет алып мындай контролдоп а туручу бир функциялар бар эмеспи анан ушул баалардын көтөрүлүп кетпеши боюнча ушул жогорку кеңештин депутаттары ушул парламент өт кандай иш аракеттерди көрүшү керек азыркы тапта биринчи кезекте албетте мындай ушул мүмкүнчүлүктү пайдалануу кызыл кулактык кылуу маселеси жөнүндө айтып атасыз ошого бөгөт коюш маселеси албетте тиешелүү өкмөттүн түзүмдөрүнүн милдети ал эми ал милдеттерин так аткарып атабы же аткарган жокпу аны көзөмөлдөө өкмөт жетекчилигинен башка дагы биздин парламенттин тиешелүү комитеттерде да бар комитеттердин биздин жогорку кеңештин укуктарына кирет бирок ачык айтып коюш керек бул кырдаал жеке эле кыргызстан эмес дүйнөлүк кырдаал болуп турат ошонун натыйжасында өлкөдөгү кырдаалды эгерде эске алсак кыргызстан жетимиш сексен пайыз импорттолгон товардын негизинде күн көргөн үчүн сөзсүз түрдө кымбаттайт өзгөчө бизге келген товарлардын көпчүлүгү кайдан келет импорт товарлары ушул доллар көтөрүлүп аткан россиядан доллар көтөрүлүп аткан казакстандан же болбосо кошуна қытайдан келген товарлар андан сырткары туркиядан келген товарлар баарыбыз білеміз россияда 20 жақын 10 он он пайыздан ашык доллар көтеріліп кетті кеше бір күнү бірінші күні ошол жан көтөрүлгөн жетимиш бештин тегеретесинде кырдаал сакталып турат украинада төрт жүз теңгеге чыкты орусияда жетимиш беш рубльга чыкты ал эми турцияда өткөн айда эле алты тең трли ашкан мурда беш жетимиш болуп атса азыр алты жыйырма болуп турат мындайча айтканда биз менен катышы бар соода сатыгы бар өлкөлөрдүн баардыгында доллардын курсунун көтөрүлүшү бизге ошол жактан келип аткан товарлардын баарын көтөрүлүшүн табиғи түрде негіздейді, да бирок ошоға жараша бізде дағы мына бүгінгі күнде доллардың курсы көтерілді кешегі күнү түштөн кейін дароо көтерілді болғанда да үч сомға көтерілді бұл дағы әлбетте елдің мындай кандайбир деңгээлде тынчсыздануусун пайда көрініш. турган көрүнүш аны болтурбай қалу бүгінгі күнде мүмкін емес ошол кырдаалга жараша туура иш алып барыш керек көзөмөлдү күчөтүш керек биз керек болсо эми бир аз убакыт керек алы үчүн убакыт келгенде мониторинг жасаган жасалат суралат эл арасында сүйлөшүлөт кайсы жакта эмне товар кандайчы кымбаттап атат анын негиздери эмне анын баары такталат мунун баардыгы чындыгында могу дүйнөдөгү катталып аткан жанакы коронавируска байланыштуу болуп атпайбы биринчи кезекте ооба анан коронавирус илдетинин натыйжасында ушул мунай болгон баа дагы төмөндөп кетпедиби э туура анткени себеби мунай талап азайды мунай чыгарган өлкөлөр келише албады натыйжада айрым өлкөлөр өзүнүн мүмкүнчүлүгүн tolu paydalanıp bunda iyi enerkinci olup düşkün için halasını çeçekar başladı Saudi Arabiyası e, ee, göğüytüp öndürünü göğüytüp bazı o son için Düşüp etti de. Ülkeler ortasında da tavarcı cügürtüğünün bunda geçkin türde tümün döp getişi dağı değiş, şu olsa gerek. Albette tavar cügürtü özgürtü Kıtay'da, Kıtay'da, Kıtay mene alakalı kaç var ülkelerin bağırında, bunda çekim de düğününün bağırında geçip etkiyi vatat. Ancak hani yine Kıtay düğününün fabrikası oldu. ал баарын товар шығарып берші, бірақ ал товарларды чыгарыш үшін сырьелорду алған өлкөлөрда бар еді. Мысалы, мисалы ошол эле россиядан ал нефть азыктарын газ азыктарын алчу башка темірдің айрым түрлөрүн алчу керек болсо қарағай парағайларды алат дегендей мындай башка өлкөлөрдөн да алчу даяр сырьелорду алып анан фабриканы товар чыгат да ошон үчүн бул нерсе табигый бирок кыргызстанда да ошондой да биз кыргызстандагы сырьелорду дагы башка жактан алабыз а бирок товардын көбүн эң башкысы ошо бизге келе аткан товардын баарын ошо башка жактан алып атабыз да өзүбүздүн өндүрүштүн импортко муктажбыз да мындайча айтканда импорттук өлкөбүз да мындайча айтканда анан мына коронавирус деп калдык анан бүгүн эле жогорку кеңеште дастан бекешов ушул жогорку кеңештин төрагасы дастан жумабековго кайрылды ушул жогорку кеңештин депутаттарынын мындай чет элдик сапарларын сапарларына чектөө киргизели бири бирибизге жуктуруп атат окшойбуз деп атат мындай сиз кандай ойлойсуз мындай азыркы тапта чындыгында ушундай дүйнөдөгү ушундай кырдаалда жогорку кеңештин депутаттары мындай сапарларын эл аралык сапарларын чектеш керекпи анан эгер эл өкүлү сыртка чыга турган болсо келгенде карантинге алыш керек деп атат эми сиздин жеке пикириңиз биздин бул боюнча атайын штаб түзүлүп иштеп атат ал иштаттын талаптарына тура келген сен баарын биз керек антпесе биз өзүбүздүн саламаттыгыбызды элдин калктын ушул оорудан сактанышын негиздей албайбыз да ооба Италияға биз мисалы қытайға барып атсак ошол эле кытайга бара турган болсақ, же европанын бүгүнкү күндө жүздөн ашык вирус тарады ал өлкөлөргө барган адамдар кандай кайтып келет эч ким билбеген үчүн кепилдикке алыш үчүн гарантияга алыш үчүн сөзсүз түрдө дастанбек бекешевдин талаптарынын негизи бар негизи биздин депутаттар бул момундай кырдаалда чет өлкөгө чыкпай турсак андан биздин өлкөбүз жакыр болуп же проблемасы көбөйүп кетпейт дүйнөнүн керек болсо дүйнөдө өтө чоң маанилүү маселелер жыйындар өтпөй калып атат депутаттардын чет өлкөгө чыгыш маселеси эмес чоң чоң жыйындарды өткөрүүнү токтотуп атышат бул коопсуздук маселеси калктын да коопсуздук маселеси а кыргызстан сыяктуу кедей мындай мүмкүнчүлүгү чектелген өлкөдө коопсуздук маселесин күчөтүү аркылуу гана биз ошол маселени алдын алган болобуз азыркы тапта ушу германияда германияда миңден ашык адам коронавирусту жуктуруп мындай илдетке кабылбадыбы баардыгыбызга эле маалым ушу италия жанакы германия анан дастан бекешов айтып атат биздин айрым эл өкүлдөрүбүз ушу германияда жүрүшөт деди анан канчалык деңгээлде бул жоопкерчиликтүү кадам эл өкүлү германияга кетип жатат германияда коронавирус деп баардыгы эле дүрбөлөң болуп атат эми маселе мындай эгерде атайын ушул ишти алып барып аткан штаб коронавирус менен алдын алуу ошого каршы күрөшүү боюнча штабтын алган чаралардын негизинде иштер жүрөт да эгерде айрым өлкөлөрдө тыюу салып коюп атат кирип чыкканга израилди баарыбыз билебиз ким кирсе дагы баары карантинге алынып атат ошол сыяктуу нерселерге жараша биздеги да адамдар өзүнүн графиктерин иш пландарын негиздейт да ошон үчүн эгер штаб чектөө койбогон үчүн депутаттар чыгып кеткендер болду болуш керек алдын ала пландар бар болуш керек бирок эртеңки күнү ушундай сунуштарды эске алып штаб эгерде чектөө киргизсе аны сөзсүз аткарышыбыз керек мен бир гана нерсени билем миллиард төрт жүз миллион эли бар кытай өзүнүн өлкөсүндө ушундай бир катуу тартип аркылуу бул кырдаалды жеңип баратканын көрүп атабыз биз və daha oşondəy tərtib arqulu özüsə və qırdaldı çaxtay arası чындыгында ушу кытайда азыркы тапта абал бир аз турукташып жатат окшойт ухань шаарында ушул жанакы очогу болгон коронавирустун кытайдын төрагасы си цзинпин да барып кичине мындай абал турукташкандыгынан кабар берет болуш керек э ә, анан эми саясий бир кырдаалга өтсөк азыркы тапта саясий кырдаал өлкөбүздө кандай мына митинг пикеттерге чектөө киргизебиз деген ә, бир сунуштар болду чектөөлөр да болду андан кийин башкы прокуратура ал мыйзамсыз деди анан ага карабай мына митинг пикеттер болуп Отад, қан, арғанда акциялар болып отады. азыркы тапта саясий кырдаал кандай өлкөбүздө саясий кырдаал шайлоонун алдындагыдай балким бир аз андан дагы ә шайлоонун алдындагыдай деп айталы митинг питикеттер эгерде боло турган болсо баары тең мыйзам чегинде болуш керек башкы прокуратура эгерде прокуратуранын бүгүнкү ошол митингти чектөөгө карата мамилеси ал мыйзамдан конституциядан келип чыгып атат демек бизде ошол мыйзамды сактоо аракети мыйзам негизинде иш алып баруу аракети талап кылышы бул менимче прокуратура талап кылышы бул жагымдуу көрүнүш анткени себеби кө кээде биз жакшы билебиз ошо аша чапкандык да болот баарыбыз эми көрүп атабыз конституцияда жазылган нерселерди эгерде чектей баштасаң аны аткарбай баштасаң ага карата мындай қаршылықтар ага карата каршылыктар пайда болот қимылдар пайда болот ошон үчүн баардыгын мыйзам чегинде болгондо адамдардын мындай ниети жамандардын дагы сөзү кыскарат да Үым. анан ушул жанакы коронавируска байланыштуу 21 биринчи март нооруз майрамы эмеспи ошол yeah. ар кандай иш чараларга тыюу салыныптыр мындай өтпөй турган болуптур эл ә, көп жыш чогулган жерлерде депчи анан бирок мындай карасаң базарларда деле адамдар жыш чогулуп атпайбы базарда деле ошол коомдук yeah. транспорттордо деле yeah. анан жыйырма биринчи марттагы кандайдыр бир майрамдык иш чараларды ушундай ә программаларды тыюу саланга негиз бар беле негизи бул мен айтып атпаймынбы штаб эгерде бүкүн чечим кабыл аракет кылып атса аны аткарышыбыз керек ошол аркылуу алар дагы өздөрүнүн бардык жактан алган маалыматтардын негизинде ушул коронавирустун бизге келишине тоскоол коюп бизде таралышына тоскоол коюп атат деп түшүнүшүбүз керек ошого жараша алардын сунуштарын алардын талаптарын аткарсак бизде мындайча айтканда ошо коронавирустун келбешине көбүрөөк мүмкүнчүлүк болот эми базарларда ачыгын айтканда соодасын кылып атат ал элдер бир жерде оокатын кылыш керек болуп атат аларга эгерде биз оокат кылганга мүмкүнчүлүк түзүп берип же чөнтөктөрүнө акча алып коюп койсок анда аларды жаап койсок да болмок да албетте барып алар дезинфекция кылып атат бул дагы ушу бүгүнкү учурдун талабы болуп атат ошон үчүн баардыгын эле алып келип туруп эле эч бир жерде эч ким чогулбасын деп айт болбойт бирок болған болған жерлерде тоқтатып қойған бұл туура көрүнүш туура көрүнүш э эми парламентке өтсөк парламенттин ишмердүүлүгүнө өтсөк мына сиз эки миң он алты эки миң жылдары парламенттин төрагасы болдуңуз э жогорку кеңештин спикери болдуңуз ошол эки миң жыл жана андан кийинки жылдар менен парламенттин айырмасы барбы мына эки миң он алты жылыңыз эки миң он сегиз эки миң он барбы бири биринен айырмасы албетте бар сіз бір четинен төрага болып баа ә, бериңиз бир четинен мындай эл өкүлү катары нтип менин тушумда ә, парламентте ә, ата мекен ә, партиясынын текебаев бар кезде бізде мындай ә, оппозиция мен позициясынын ортосунда чоң ә, чоң салгылашуулар же болбосо белгилүү бир маселелер боюнча мындай күчтүү пикир айтуулар ал пикир менен эки пикирдин кагылышуулары болуп турганын баарыбыз жакшы билебиз анан кийин 2018-ден он кийин андай кырдаал өзгөрдү анткени мен дайыма айтып жүрөм парламентте ошол саясий лидерлердин бар дээрлиги же мындай бар мурдатан келеаткан күчтүү саясий лидерлер арена парламенттен сыртта қалышты ал эми ичинде жаңы келген саясий лидерлер жаштык кылып балким али бышө элек болгон үчүн алар ошол саясий мурда тиги же бабанов же тиги текебаев сыяктуу өзүнүн саясий тобун баштап командасын баштап өлкөдөгү маанилүү маселелер боюнча курч пикирлерин билдирүү маселеси мындай артқы планда қалды натыйжада парламент мындай тиш бүгүнкү күндө өзүнүн пикири жок ээрчиме парламент сыяктуу ар кандай аттар да коюлуп парламентке мындайча айтканда парламенттен элдин белгиү бир катмары элдерда ар түрдүү катмар бар бирөө ушундай тынч парламентти жакшы көрүшү ыктымал бирөөлөрү парламенттен көйгөйлөрдүн дайыма жаңырып чыгышын катуу талап менен чыгылып чечилип турушун каалайт мына ошондой маселелерге келгенде ошол нерсенин жетпегендиги көрүнө баштады да мен бул суроону эмнеге берип калдым чындыгында өзүңүз деле сөзүңүздө айтып кетпедиңизби ушул коомдо чындыгында ушул парламент кыргызстандын тарыхындагы эң алсыз ээрчиме жоопкерчиликсиз жалаң гана ушул криминал спортчулар жанакы ишкерлерден түзүлгөн парламент деп атат да мындай чындыгында айтканда элдин купулуна толбой жатат да мен азы сиздин оюңуз боюнча себебин түшүндүрбөдүмбү саясий лидерлер бабанттагы дагы мына он жетинчи жылкы шайлоого чейин парламентт эле баарыбыз жакшы билесиңер ооба ооба шайлоого кетти андан ары кыргызстандан да кетти ал өзүнүн саясий күчү мындайча айтканда лидерсиз калды анан алар бөлүндү анан мындайча айтканда баягыл бабановдун линиясы парламентте иштебей қалды. парламенттин позициясы парламентте жокко чыкты башка позициядагылар eyledi dağı al parlamentte can doluktu biraz ölçürdü. Atam Eken'den lider 17. yılı türmü götüştü tek evayıp. Natice ta Atam Eken'den bırak Atam Eken'den andan giyindiler bir tuvar bırak öte asçılık oldu bırak tek evayıp meselelerde, meselelerdi göy göylerdi. Kurç koy oturgan Hı -hı. Iı, kırdal bol boy kaldı. Siyah gerek. Bunun varken шо e, e, парламенттин мындай жөнүндөгү элдин пикирин өзгөртүп койду e, десек болот мунун себеби биз коом ар дайым бир саясий күчтөрдүн лидери менен парламентке келип ошол позициялар мындайча e, айтканда ді, коомдогу кырдаалдар ар ким саясий лидер жөн келбейт да ал бийликти алам өзүмдүн ошол койгон биздин партиянын эл үчүн мамлекет үчүн мамлекеттин өнүгүшүнө кое турган пландарды ишке ашырам деген максат менен келет ал ал максат менен келгенден кийин дайыма күрөштө болот ошол өзүнүн позициясын элге жеткирип мен ошон үчүн күрөшүп атам деп турбаса ал саясий күч саясий күч катары болуудан калат да алар күч болбой эле кимдир бирөөнүн кошундусу болуп калат да ошон үчүн ошол кырдаал өзгөрүп он жетинчи жыл он сегизинчи жылдан башта өзгөргөн үчүн мына акыркы эки эки жылдан бери саясий парламенттеги өң жүз өзгөрдү негізгі себебі мен ошондон көрөм чыныбак акынович мына сиз өз сөзүңүздө мындайча айтканда бабанов жана текебаев тууралуу мындай жеке пикириңизди айт жеке мындайча айтканда жеке адамдарга пикириңизди айттыңыз эми жеке дастан жумабеков жогорку кеңештин төрагасы жогорку кеңештин төрагасы дастан жумабековго да чындыгында коом арасында абдан мындай нааразычылыктар көп жада калса ушул бир айта турган сөзүн аягына чейин айта албайт жазган катты дагы жаза албайт эл аралык кандайдыр бир жолугушуулар жыйындарда мындай кыргызстандын атын бир аз уяткарып келет дегендей пикирлер бар чындыгында анан сиздин оюңуз боюнча эми жогорку кеңештин жүзү ә, мындайча айтканда төрагасы дастан жумабеков болуп да, атат э туурабы төрага кандай болуш керек эми төрага калыс болуш керек калыспы а анткени себеби парламентте эгерде ә, бир канча күч болсо ошолорду мындай как аты деле айтып турат ал алып баруучу анан кийин калыс адам болуш керек колдон келсе регламентти сактап эки тарапка тең сөз бериш керек ал эми башка нерселерин негизи эле мен мисалы мына алып баруучу катары сиз даг бир чаканбы белгүү бир коллективд мүчөсүсүзба анан ошол жерге маңдайыма коюп алып эле сиздин директоруңуз жөнүндө мындай ыңгайсыз суроолорду берсем сиз кандай кабыл аласыз мен бүгүнкү күндө коллегаларым жөнүндө ыңгайсыз суроолорго ыңгайсыз жооп бергим келбейт сый урматым менен мамиле әрекет аракет кылам бирок негизи төрага кандай болуш керек айтып атпаймынбы калыс болуш керек регламентти сактап колдон келишинче ошол парламенттеги бардык күчтөрдүн иштерин ынтымакта алып алып барганга күчүн жумшаш керек алдыда келе жаткан парламенттик шайлоого неметсек андан мурун даы парламенттик шайлоого чейин да жергиликтүү мына айрым саясий күчтөрдүн мындайча айтканда ә, жергиликтүү бийлик мен кайсы саясий күч экенин айтпай эле коеюн жергиликтүү бийлик муниципалдык бийлик бир аз ополтодой иш аткарып мындайча айтканда административдик ресурс колдонулуп жаткандыгын чындыгында биз социалдык тармактардан башка жерлерден да көрүп байкап атабыз буга кандай баа бересиз мунун арты эмне менен аякташы мүмкүн ар дайым мындай нерселер мындай чыр чатак менен нааразылык менен аяктап жүрөт тартип бузуу күчкө салуу айтор мыйзамды бузуу эч качан коомчулук тарабынан туура кабыл алынан жакшы кабыл алынган эмес коомчулук тарабынан албетте ал андан нааразылыктын өнүгүшүнө күчөшүнө шарт түзө турган негиз боло турган кырдаал да мен жогорку кеңештеги айрым коллегаларым да бул боюнча айтып атышат ош боюнча токмок бойынша, қарақол бойынша, мына силер журналисттер дагы жазып атасыңар эгерде қандай кандай бир бір бир мындай орой эмес башка тараптын экинчи мындай тараптын нааразылыгын пайда кылбай турган негизде мисалы бийлик аралашса анда коомдо эч кандай нааразычылык күч албайт тилекке каршы ә, биз баарыбыз ә, кээде мына ә, мисалы айрым паспорт столдордун иштегенин көрүп миңдеген адамдарды бир үйгө жазып койгонун угуп ушу шайлоо тизмеси жеке эле жеке эле карапайым калк эмес парламентте отурган биз деле нааразы болуп кетебиз болбойт мындай нерсе деп анткени себеби ар бир адамда бир акыйкаттык сезим турат жок дегенде өзүнүн бир акыйкат сөзүн айтканга жарайт деп ойлойм да парламенттин депутаттары жөн гана калыстык сөзүн айтпастан керек болсо ошондой нерсенин оңдолуш үчүн аракет кылыш керек мыйзам кабыл алыш керек эреже чыгарыш керек жогорку мындай бул маселенин оңдолуш үчүн иш кылыш керек да мына парламенттик шайлоо деп атабыз парламентке негизи кандай багыттагы саясий күчтөр келиши керек сиздин оюңуз боюнча улутчулдар келиши керекпи либералдар керек керекпи демократтар келиш керекпи коммунисттер келиш керекпи ким келиш керек ким келгенде кыргызстандын багыты түз жолго түшөт парламентке кандай гана болбосун кимдин эмне каалоосу болбосун бирок парламентке эл же негизи кандай кимди депутат кылып көргүсү келсе ошолор келиш керек да а эл эгерде кайдыгер болсо анда албетте парламенттеи деги эле бийликти каалаган ошондой коомдогу сиз айткан күчтөрдүн бирөөсү кимиси ар кандай күчтү пайдаланып кимиси акчаны пайдаланса ошолор келип алат алар келип алса алар өздөрүнүн кызыкчылыгын биринчи планга чыгарат да ошон үчүн эл шайлоодо эң биринчи кезекте жоопкерчиликигин күчөтүш керек мен бүгін шайлағанға жараша эртең ушул адам ушул күч биздин кыргызстанды жакшы жолго алып барат деген аракет болуш керек да бул менимче дүйнөнүн баардык жериндеги бирдей талап ал талапты туура түшүнгөн өзүнүн жоопкерчилигин сезген эл туура күчтүү парламентке алып келип ал күчтөр өлкөнүн өнүгүшүнө жардам берет да кайдыгер эл кайдыгер болгон эл кол шилтеп койгон жерде албетте бийликти басып алышат ар жол менен акчанын жардамы менен башка күчтүн жардамы менен ошон үчүн бул жерде элге кайрылышыбыз керек активдүү болгула шайлоо маалында өзүңөр ишенген эртеңки күнү силерди талаага тыштап кетпеген же силердин кызыкчылыгыңарды тебелебеген күштөрдү алып келгге добуш берип ошолорду алып келгенге ад ад аракет кылгыла деген гана бир чакырык болуш керек да бул жерде ал эми кандай күч келет коомдо бүгүнкү күндө кайсы күч үстөмдүк кыла баштаса ошолор келет коом алар коом коом кимге ишене баштаса деп айтайынчы улутчуларга ишенеби коммунисттерге ишенеби демократтарга ишенеби же спортсмендерге ишенеби же акчасы көп байларга ишенеби аны убакыт көрсөтөт убакыт ә, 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 ә. өз сөзіңізде да ғой елге мындай шайлоочуларга үгіт кылыш керек мындай чакырык ташташ керек депші ә. эми сізге сізді шындығында ыңғайсыздық абалга калтырбайын аты жөнін атабай қойын, коеюн бирок ә, мындай коллегаңыздың коллегалардың бірі ә, сіздің кесиптешиңиздин бірі ә, жогорку кеңестік ә, жогорку кеңеске парламенттик шайлоодо шайлоочуларга кайрылып атат силер добушуңарды миң сомго сатпагыла он миң сомго жыйырма миң сомго отуз миң сомго саткыла деп атат да мындай айтканда сиз айткандай эле чакырык тыштап атат буну кандай түшүнсөк болот кандай баа беребиз мен акчаңарды әкці, добушуңарды саткыла деп айтпайм аны мен туура эмес -huh. биз элди туура эмес нерселерге туура эмес кылгыла уурулук кылгыла деген нерсеге чакырсак анда биз эртеңи күнү өзүбүз дагы ошондой нерсени туура көргөн адам катары калабыз да жок неме сизди андай чакырык таштады деген жокмун сиз элге айталы деп атасыз ушундай добушуңарды сатпагыла мындайоа элге иштей турган адамдарды шайлагыла деп чакырып таштайлы деп атасыз бирок мен айтып атам ошол эле маалда сиздин кесиптешиңиздин аты жөнүн атабай эле коеюн чакырык таштап атат ошол эле маалда ал чакырык туура эмес деп атканымды айтып атам да мен эмне үчүн айтып атам негизи өзү коом ар дайыма ар дайым өзү кимге ишенет деген маселе турат да ошол ишенген кишиге добуш берет ал ишенип алып келген добуш берген киши эртеңи күнү ишенимдин актабаса ошол коомдун үмүтүн өлтүрсө ал өлкөдө пессимисттик маанай пайда болот ал өлкө өнүгүөнү көздөй жылбайт ал өлкө жоголууну көздөй жылат эч ким ишенбей калат да бизде негизи ошондой кырдаал бар акыркы жылдар дагы эки революцияда ошондой кырдаалдан улам пайда болду улам бир башка үмүт байлап ошо тиги же бул эмеге каршы эметип мен ошону талкуулайм туура эмес кылып атат деп туура бирөөнүн туура эмес кылып атканын көрүп айтканга ишеним и ушуну келсек оңдоп коет го дегени менен оңдой албай атканда кырдаал болгон үчүн элде ишеним өлүп калган да ошол ишенимди жаратыш керек кандай гана саясий күч болбосун келем мен бийликти алам дедиби ал ишенимди жаратып анан ошол ишенимди акташ керек да үмүт акыркы болуп өлөт а бирок ошол үмүт гана бербей эртеңки күнү ишеним жараткандан кийин иш жасаганды билиш керек адам анализ жасаганды билбей атпайбызбы биз сөзгө ишенип келеатабыз кыргыздар илгертен жомокторду угуп эпосторду угуп сөзгө ишенип сөзгө баа берген эл болгон үчүн анан ошол сөздүн артында иш эмне бул адам абдан жакшы сүйлөйт экен бирок жасаган иши барбы жасаган иши ошо өлкөнүн пайдасы үчүн болуп атабы элдин пайдасы үчүн болуп атабы жок дегенде бир эки адамга жакшылык кылыптырбы жок дегенде бир беш мисалы ишкерлер деген жөнүндө көп көп болот ишкерлердин дагы мисалы кытайда бүгүнкү күндө эмне саясат жүрүп атат мен ден спиндин китебин окуп атам бүгүнкү күндө акыркы китебин окуп атам ден сяпиндин ошол борбордук Birinciden e, alardın e, Jalpı Jiyin'in e, deputatların aldığı, sözü. Borborduk, borduk e, Kıtayın Komünistik Partiyası'nın e, seyirlerinde, kurultaylarında sözünü da, da Biznesmen derdi, biz koğumduğu öte uğurmattıgan güç katarı adamların e, an sesimine sinirişimiz gerek. Hani mm -hmm. Yani hmm. alardın bari eğer de mamlekat kısmatta jürüp, bayıp etken bu sal başka mesele al, biznesmenimiz, Al, коррупционер коррупционер болуп калат эгерде мындайча айтканда бир өзүнүн аракети менен жумушчу орун түзүп салыгын төлөп мамлекетке салыгын төлөп берип жумушчуларга айлыгын төлөп берип бир мүмкүнчүлүк таап аракет кылып элди да багып өзүнүн жанында багып аткан болсо демек ал коомго пайдасын алып келип аткан күч андай адамдарга урмат сый болуш керек ал көбүбүзгө караганда мамлекет үчүн пайда чоң пайда алып келип жатат деп денин бүгүнкү күндө өзүнүн коомун ошол жака буруп бизнесмендерге сый урмат көргөзгөн бир өзүнчө катмар катары көргөзүүгө аракет кылып атат мындай саясат башка жерлерде да бар а бизге баарын бир эмеге чогултуп койгонбуз да коррупционерин дагы ишкерин дагы алып келип туруп эле булар байлар булар суволич элдин чөнтөгүнөн уурдап жеп атат деген сыяктуу нерсе болуп калган үчүн бизде баягы сый урмат кетип баарын акчалуулар келип атат базаркомдор келип атат деп атабыз эми биздеги деле айрым базарлардын ээлери да бир кезде базардан баштаган бирок ал жерге барып ошол базарларда миңдеген адамдар жанын баккан андан кийин алар завод фабрикасын куруп атышат дагы кошумча ш жерлерин куруп атат кеңейтип баратат мамлекетке салыгын төлөп атат эми алар коомго пайдасын алып келип атса биз эмне үчүн аларды жектеп элге жек көргөзүшүбүз керек баардык нерсеге адекваттуу мамиле кылышыбыз керек да түшүнүктүү мындай ишкерлер деп калдык мына парламент деп калдык сиздин оюңуз боюнча парламентте кайсыл кесиптин ээлери келгенде эң эле оптималдуу биз үчүн варианттар болот дарыгерлер ишкерлер медицина өкүлдөрү ким ким кимден парламент кайсы өкүлдөрдөн түзүлсө мындай жыйынтык болот менин ишенимимде бекем ишенимде мен ар бир кесиптин ошол ишкер болобу дарыгер болобу мугалим болобу дыйкан болобу же чиновник болобу мурдакы өзүнүн ишин мыкты билген ошонун ийне жибине чейин терең түшүнгөн адам келсе жакшы парламент мындайча айтканда кесиби мааниге ээ эмес мааниге эмес мааниси анын позициясы анын ошол ишти билгени эртеңки күнү парламентке келгенде ошол маселе боюнча иш козголуп калса ошол маселеде мындай туура жолду көргөзө ала турган ә, проблемаларын ачыктап бере ала турган ошол проблеманын чечилишин -че көргөзүп бере ала турган ә, деңгээлдеги кесиптин ээси келсе демек ал парламент үчүн ішін, кыргызстан үчүн дагы өтө Жақшы іштеп иштеп берет э чынай акунович мына біз айрым адистерден айрым эксперттерден сұрап интервью майық алып калып жүрөбүз анан көбү айтып атат ушул парламентте екі палаталы ғылыш керек деген ойды айтып атышат Бір өсі болсо ошо мыйзам шығару палатасы екіншісі болсо ошо жана құрылтайды мыйзамдаштыруу ошо курултайга жана деп екі дегендер мындай артыкчылык көбүрөөк сунуштарын айтып атат да сиз өзүңүз кандай ойдосуз эки палаталуу болгон кандай болот эми биринчиден курултай термин жөнүндө курултай жогорку кеңеш булар терминдер маңызы түбү бир эле да парламент деген бүгүнкү күндө дүйнөлүк деңгээлде парламент кеңеш талкуу ооба албетте эки палаталуу болсок да болот бир палатасы эл өкүлдөр эл өкүлдөрү анткени себеби елдің өкілдері қатар катары эметип россиядағы мемлекеттік дума сияқты эле бізде де убагында бар эмес беле снп деп койчу эле эл өкүлдөрү совет федерация бирөөсү болсо мыйзам да ушундай сияқты нерсе кылсак болот да анан андан андай болгон мурда бир беш жылдыкта болуп бешпи он жыл болып, иштеп көрүшкөн мен ал кезде иштеген үчүн эмесмин нюанстарын билбейт бирок дүйнөлүк практикадан көрүп жүрөбүз анын андай да өлкөлөр бар бирок ошол эмес мезгилде мына кытай сыяктуу өлкөлөрдө бирилеп эле палата бир топ өлкөлөрдө бирилеп эле кытайда болобу монголияда болобу бир топ өлкөлөрдө мисалы казакстанда эки палата россияда эки палата бизде да болгон биз кайра жоюп салдык ошондон кандайдыр нерсе өзгөрөбү өзгөрбөйбү аны мен азыр айта албайм анткени аны анализин жасаш керек эгерде учурунда болгондо эмне үчүн жоюп салдык балким эч натыйжа болсо керек учурунда болбосо эгерде ошондон бир өлкө үчүн жакшы натыйжа көргөн болсо мындай жоюп салбайт эле деп ойлойм да муну көрүш керек мен бу бул нерсеге даяр эмесмин эми парламенттин мындайча айтканда эл санына келсек 120 депутат бар эмеспи жүз жыйырма орын бар анан көбү айтып атат ушу жүз жыйырма кыргызстан үчүн чакан кыргызстан үчүн өтө эле көп депчи аны азайтыш керек деп атат да сиздин оюңуз боюнча азыркы тапта жүз жыйырма депутат мындай оптималдуу эле вариантпы же болбосо азайтыш керекпи же көбөйтүш керекпи азайта турган болсок канчага чейин азайтсак болот азайтканга дагы аргументтер бар сактап калганга да аргументтер бар кеп анда эмес керек болсо учурунда 5 миллион калкыбыз беш миллионго жете элек кезде токсонунчу жылдардын башында төрт жүз элүү депутат болгон төрт жүз элүү депутат болгон кыргызстанда легендарлуу парламент теп баарыбыз мактап жүрөбүз төрт жүз элүү депутат болгон бирок алар мамлекеттик бюджеттен мындай маяна алып анын ичине туруктуу комитеттин башчылары келип отуруп иштегендер да болгон бирок барып келип баягы жылына белилүү чакырганда сессияга чакырганда чогулган учурлар да болгон ал баягы советтер союзунан калган система болчу туруктуу иштегендер да бар бирок мен салыштырып жүрөм көп өлкөлөрдө ар кандай эки палаталуу болгон үчүн кээ бирөө ылдыйкы палатасынын эсебин алып бизден аз экен деп жүрөт экөөнү кошкондо бизден көп болуп кеткендер бар биздикиндей эле элдин саны менен үч жүз төрт жүз депутаты бар өлкөлөр бар биздикиндей элдин саны менен бир аз азыраак бар кеп анда эмес мен дайыма айтам кеп парламент

бизде мына мен бир эле мисал айтайын кече эле мен алтын кендин кызматкерлери менен жолугуп калдым мына кытайлар іштеді атат кырк проценти биздин кыргыз алтын мамлекеттин колунда тогуз жүз элүү киши кыргыздар иштейт бир элүү алтымыш киши кытайлар иштейт кытайлардын айлыгы менен тогуз айырманы көрсөңүз асман менен жердей болуп калып атат д э жыйырма жылга пландалган ошо жерде иштеген 950 жүз элүү керек үйлі жайлы үйлі болуп керек балдарын бұтқа тұрғыш керек азыркы алып отқан айлыгы менен андай боло албайт ооба а тигилердин алып аткан айлыгы алар алыш керек ошол эле мезгилде үшін қырғыз тарап бұл маселеде теңчиликти талап кылбайт эмне үчүн тиги кээде ошо барып бир күндүк ишке алып келип миң сомго иштетип туруп анан миң сом берип кетирип ага социалдык төлөмдөр жүргүзүлбөйт эмне үчүн ага көзөмөл кылынбайт а эмне үчүн ушул маселелер көзөмөл кыла турган уюмдар көз жумуп атат деген маселе турат да биз күрөшүшүбүз керек да ал жерде профсоюз да бар маселе мындай да биз баардык нерседе мындай маселелерде мамлекеттик мамиле кылышыбыз керек да мындай маселелерде

мамлекеттик көрүштөрүбүздө и ошол көрүштөрдү ишке ашырууда турат ошон үчүн ошол маселеде да парламент өзүнүн сөзүн айтыш керек өкмөттөн талап кылыш керек өкмөт мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн иштеш керек ушундай маселелердин баарын чечип ошо тогуз жүз элүү кишибиз татыктуу жашай алганга шарт түзүп беришибиз керек болбосо эмне биз кытайларга берип ташып кеттирип күмүшүбүздү ташып кеттирип ал чынбй кбановч мына айтып калдыңыз ошо алтын кенден кабар алып калды бир эле мисалды айтып атам бир эле мисалды ооб тогуз жүз кумтөр жетиштүү эмеспи ансыз деле кумтөрдүн чатагы менен канча жылдан бери келе жатасыз эми мына алтын кен кошулуп атат эртеңи күнү тиги эмеде жер үйдү айтабыз мындай мамиле болбош керек да биздин ал жерде иштегендерге ал жерге керек болсо кезекке туруп адамдар ошол жерден алган айлыгы менен чет өлкөгө барып эс алгыдай балдарына жакшы келечек түзгүдөй жакшы окууга окуткудай болуш керек да анан кийин отуз кырк мың сом менен кантип ал жердеги адам күнүмдүк тамагынан ашырып үйлүү болот ушул маселени өкмөттүн өкмөттөн мындай билип кабар алып көрүүгө мындай мүмкүнбү сиздер эми отчет алышыңар керек биздин да мен ушуну кыргыз алтындан талап кылдым бүгүн эле жибердим мына мен кечээ сүйлөштүм балдар менен андан кийин бүгүн запрос кылып атам эй кыргыз алтын бергилечи ошол жерде чет лдиктер канча айлык алып атат биздикилер канча айлык алып атат эмне үчүн ал жерде бүт ошол жердеги сырье койгон ар кандай запчасть койгондун баары бир эле чет элдик бир эле элдин өкүлдөрү болуп атат да эмне үчүн башка мыйзамдар иштебейт эмне үчүн ал жерде сырье кое тургандар болобу башка нерсе кое тургандар болобу бизде мыйзамдар турат жыйырма процент пайызга кымбат болсо дагы жергиликтүү өзүбүздүн ата мекендөндүрүлгөн товарларды алыш керек деп турат а эмне үчүн ошол иштеп атабы иштебей атабы деген суроону коюп атам эмне үчүн мендеги маалыматтар боюнча жалаң эле ошол ичинде бүт субподрядчиктин баары тең бир нерсе койгондун баары тең товар сырье койгон тигини алып келгенин баары тең эле бир эле чет элдик ошол эле өлкөнүн өкүлдөрү болуп калганы кандай түшүнсө болот деген маселе туруп атат социалдык төлөмдөр туура төлөнүп атабы деген маселе коюлуп атат анткени анын баарына биздин пенсия да ошого байланыштуу мунун баары тең мамлекеттик мамиле деген ошол ошонун баарын ошо жүз жыйырма депутат дагы талап кылыш керек парламент дагы талап кылыш керек өкмөттөн ишти алып барыш керек да мына ушул боюнча маселени көтөрдүм деп атпайсызбы анан негизи чындыгында азыркы тапта мындай өкмөттүн ишмердүүлүгүнө мындай чабал иштеп атат бир аз канааттанбагандар көп да чындыгында мындай ой пикирлер болуп атпайбы Сіз буга чейин эми маселе көтөрүп керек өкмөткө далай жолы. анан азыр мәселе маселе көтөрдүм дедиңиз жооп алам деп бе? Бұл мәселе бар мен өкмөткө дайыма акыркы жылдаркы айтайын эми башта мына мисалы эки үч жылдан бері. Ө, мен азыр мына алтын кени боюнча баштап атпаймынбы ага чейин тармақтар тармактар боюнча кат статистиканы көтеріп шығып, мына могу жерде мындай болгон бүгүнкү күндө мындай болуп атат эмне үчүн түшүп кетти могу жерде миллиарддаган сом түшпөй калып атат деген каттар кетип жооп алдыңызбы алгылыктуу жооп албай келаткан айтып келатам мына мен азыр дагы бир нерсеге кызыктым жакшылап бир нерсени айтаардан мурда жакшылап талдап анализдеш керек да ооба керек болсо ошол эле мен алтын кенди мен даже мен кичинекей эле четин айттым айлык маселеси алган кредиттер бар а эмне үчүн алты пайыздык кредиттерин жанталашып жаап атат он эки пайыздык кредиттерин жаппай атат бул жерде эмне кызыкчылык турат деген маселе турат да анткени баардык акыл эс ордунда адамдар сиз деле болсоңуз кымбатыраак кредитиңизди биринчи жаап арзан пайыз кредитиңизди экинчи орунда каласыз да ооба ооба дайыма артынан арзан кредит издейсиз да кымбат кредит издебейсиз да ооба а эмне үчүн тетири болуп атат деген маселе турат тилекке каршы мунун үстүнөн иштеш керек биздин өкмөт иштеш керек ошондон биз талап кылабыз мына мен талап кылып атам деп атам нерсе талаптарым бар бир канча тармак боюнча бир эле тармак эмес алтын кен алтынга байланыштуу ооба ар кандай маселелер болот бирок тилекке каршы ага реакциянын өтө болбошу же начар болушу мени чындап эле дайыма ойлондурат эмне үчүн мындай мунун артында эмне кызыкчылык жатат же ошончолук бизден мындай жоопкерчилиги жок өзүнүн ишин эл жасап жооп бергенден да эригип калышканбы деген маселе турат Шындығында мұндай мындайча айтқанда өкметтің ішіне дағы сын айтқандардың да пікірлері жүйелі керек деген ойды э мен жазған каттарыма керек жооп ала албасам мен ойлойм Жол жогорку депутаты жооп ала албаса анан мындай жөнөкөй жаран алыш даг кыйын болуш керек алыш анан мына соңку суроолордун бири болсун мынакей эки миң онунчу жылы жаңы конституция менен жашап атабыз быйыл он жыл болот мына июнь айында кабыл алынган э калп айтпасам жыйырма жетинчи июнда болуш керек эле эки миң онунчу жылы парламенттик президенттик башкаруу системасына өттүк көздөгөнүбүзгө жеттикпи эмнени ойлодук эле эмнеге келдик биз парламенттик системага өтө элекпиз биз ара жолдо калдык парламенттик системага толугу менен өтсөк анан жашап көрсөк айтмакпыз парламенттик система биздин <coughs> жашообузга <арайдаға> <coughs> туура келет экен момундай өсүштөр болду деп e, бирок бир нерсени айтып коюш керек эки миң онунчу жылдан кийин калыстык үчүн да айтсак болот биздин e, ички e, дүң продукциябыз өстү бир канча өстү аны эми цифралар көрүнүп турат дайыма статистика колунда адамдар билет e, ошого жараша коомубуз дагы бир топ нерселер өстү бирок диң продукция өскөнү менен ошол эле маалда сырткы карыздар да өсүп кетпедиби ну сырткы карыздар эгерде біз тэц курсак эгерде біз түндік түштүк альтернативный жолун курсак эгерде датка кеминди курсак ал биздин өзүбүздүн ички диң продукциядан түшкөн акча менен куралбай турганы табигый нерсе анткени ал чоң сумма ага керек бирок чоң нерселер же анан аға ақша керек болчу ошол акчаны биз карыз алып курбасак башкача болбойт biz eee men dünənlik barlı ölkələrdə görəbüz, eee çox nəsə quruş üçün çox акча gərək bolar. Ammaq mümkünçülükdən faydalanıb, eee özünüzdən içki mümkünçülüklərdə gövərək aşsaq, anday nəsələri öz gücünüzlə, gücünüzlə bizlə də qursaq bolar. Buna o şurlar təcrübədən yanaq e, bir gezdi özlərinin e, çox қайсыл гес экенин унутуп калдым бирок рогун рогун геси вахшы дарыясында өздөрүнүн өздерінің менен құрды аракет қылса болот биз де бүгінгі күндө камбар екінші агрегатын ішке киргизсек болот бірақ аға евразиялык фондтан ақша алышыбыз керек біз консорциумдард түзүшүбүз керек анткени себеби биздин өзүбүздүн күчүбүз жетпейт жеке кредит ала бербеш үчүн биз чоң чоң биз менен кошуна иштешип аткан евразиялык биримдиктеги казакстанды кошуна өзбекстанды мүмкүнд кошуп кимдир бирөө беш процент менен кирсин камбар атаны мисалы бирдигиуу чүн деле ошол евразиялык фонддун акчасын пайдаланып орустун фирмаларын пайдаланып кытайдын фирмаларын пайдаланып колдон келсе алыскы өлкөлөрдүн чоң өлкөлөрдүн фирмаларын пайдаланып консорциумдарды куруп чоң чоң стратегиялык объектилерди куруп баштасак бизде бул кошумча жумуш орун бул биздин мүмкүнчүлүгүбүздү арттырат же болбосо бир эле мисал биз мына мыйзамда да кабыл алдык э электромобилдерг дүйнө ошол жака баратат эгерде биз эртеңки күнү кыргызстандын элинин он эле электромобилге өтсө биз процент валютабызды экономдойбуз анткени себеби биздин hmm. акчабыздын көбү эмнеге кетет ә, бензин сатып алганга кетет oh, туурабы диз сатып алганга айтор нефть продукты сатып алганга кетет а эгерде биз элүү процент менен электромобилдерге өтүп алсак өзүбүздүн энергия менен алар жүрүп калат дагы элүү процент валютабызды экономдойбуз ошондо биз валютага көз карандылыгыбыз азаят мындайча айтканда баардык нерсенин өзүнүн бир негиздери бар да кантип экономиканы оңдош керек ал үчүн кайсы багытта жылышыбыз керек дүйнө ошол жака баратат да баарыбыз жакшы билебиз лондон эки миң 35 бешинчи жылы бекен бир дагы бензин менен жүрө турган машина қалтырбай барын электромобилге өткіреміз деп план қойды дүниеде мына мен айтып атам азыр дүйнөлүк эме бойынша ә, тиги прогноздор боюнча эки миң отузунчу жылы дүйнөдөгү эң арзан электр энергия бул күн күндүн электр күндөн алынган энергия болот деп табигый энергия кайсы жака өнүгүп баратканыбызды дүйнөлүк эмеер прогноз кылган компаниялар чоң чоң окумуштуулар көргөзүп атпайбы биз кайда баратабыз беш жылдан кийин эмне болот он жылдан кийин эмне болот деп биз да ошол жака эртерээк жармашып ошол жака багыт алып алсак ошол багытта өнүгө берсек биз ошол алдыңкы өнүккөн өлкөлөрдүн этегинде болсок дагы элибиздин жашоосун оңдоп көп маселелерибизди алдын ала чечкенге мүмкүнчүлүк болот да Түшінікті. чыныбай акунович сізді негізі біз мындай иштерман деп угабыз өтө эле иштерман көп мындайча айтканда иш кылат депчи чынбы ушул негизи жаны тынбайт деп угабыз эми иштебесең тиштебейсиң бул биздин тэтиги советтер союзунун учурунан бери келеаткан түшүнүк да қаншалық әрекет қылсаң ошончолук берекет болот муну баардык адамдар түшүнөт деп ойлойм мен ошон үчүн туура кошумча жумуш менде мындай иш бөлүнгөн болчу мурда мен саясатка келгенге чейин мен жаңы идеялардын үстүнөн иштеп жумушчу бир ишканаларды ачам ал эми менн артымдагы командам ошол мен ачкан ишканаларды алып калып аны андан ары өркүндөтүп иштетип мындайча айтканда бир Ар... ошол мүнөзүм меники бул бала кезден калган мүнөз болгон үчүн сакталган мен сөзсүз түрдө бир жаңы нерсеге жеткенге жаңы жанагынтип алдыңкы нерселерди окуп а ушул жакка бараттырсуз мен да ошону жасайын деп аракет кылганга көнгөм бул жагынан мындай пикирдин болушу мен үчүн өтө жагымдуу эгерде иштер иштермендыгымда кемчиликтер болсо дагы <г 2> күчөткөнгө гана аракет кылам жакшы пикир болду рахмат анан чыгармачыл адам деп табабыз угабыз э да бар мындай чыгармачыл болғанда сізге эмне береді ошол мисалы сіз азыр эл өкүлүсүүн чындыгында ишиңер көп мындай ишкер да катары билебиз мындай ишиңер көп чындыгында бирок чыгармачыл тарап сизге эмне берет кайсыл маалда чыгармачылык менен алектенесиз мындай да чыгармачылык эгер мен көркөм чыгармаларды окуй баштасам таасирленем бул учурда болот турмушта бир нерсени көрүп калып ошондон улам бир идея пайда болуп калса ошол таасирлер болсо анын артынан түшкөндө болот бул учурлар же бир көркөм чыгарма окуганга байланыштуу же болбосо мына мисалы отпуск маалында жайында же болбосо бир каникул мезгилдерде бул чыгармачылык өзүн ээлеп алат анан бир ошо баштап калган нерсе болсо аягына чыгарыш менин аягына чыгарыш калты мындай ара жолдо калтырып коюш болбойт ошон үчүн мен аягына чыгарыш үчүн аракет кылган учурда албетте чыгармачылык болот да ал чыгармачылык деген өзү түрткүлөп турса ал баардык нерсеге керек Cekele korkum çıkarmacası için emez. İşkerlikte de çıkarmacılık gerek. Sayasatta da çıkarmacılık mamile gerek. Hı -hı. Özgürce sayasatta çıkarmacılık mamile öte mahalli yok. Yani turmuştağı kıyın nesilleri çeçin gerek. Kaldığından uçurağı masalleri çeçin gerek. Alarga çıkarmacılık mamile kılsam, al masalleri cengil çeçesin, cengil çeçsen, Elin altında da cüzün çarık bulat. O so, ma masalenin koygan adamlarının altında da cüzün çarık bulat. E, e özünde rahat alasın da masalet çeşkenden. Şunun için çıkarmaçlık турмуштун баардык жерінде керек да түсінікті эки миң жыйырманчы жылы парламенттик шайлоого аттанган атасызбы ооба сизге ийгилик каалайбыз эми ә, назар ньюс программасына эркин микрофон берели сиз каалаган ә, оюңузду айта аласыз кеп кеңешиңиз болсо кеп кеңешиңизди сунуш пикириңиз болсо сунуш пикириңизди каалоо тилектериңиз болсо каалоо тилектериңизди айта аласыз урматтуу кыргызстандыктар албетте биринчи кезекте биз ар ким өзүбүзгө ишенишибиз керек анан кийин бир терең ишеним менен өлкөнүн келечеги жакшы болоруна ишеним менен аракет кылсак ага бир бирдиктүү күч менен аракет кылсак өлкөбүз өнүгө турганына мен бекем ишенем андай мүмкүнчүлүк биздин кыргызстанда бар биздин кыргызстанда биринчиден адам потенциалы жогору анткени биздин кыргызстандын жаштары өзгөчө мурдакы муундар деле билимдүү bilim alıgım tulgan adamdar göp a bilim e, şu e, önügünün e, bilim anlat bilim turat bu önügünün en e, başka bulağı biz o şol e, nerselerde o şol bağıttı güç ötse Kırgızstan bilim arklu ölkünün dönük turat bilim ölkünün ekonomikasına da çok salım koşat bugün ele mağa ait verişti Borbor e, -Bor dağı а бүгүнкү күндө эң чоң жогорку окуу жайына айланган бул ош университети ош мамлекеттик университети анда отуз беш студент бар андан кийинки ә, орунда назарбаев университети анда 1500 студентке азыраак деп мен албетте статистика эмес мен мен коллегаларым сөзүн улам айтып атам статистикада ушундай болсо бул эмнени көргөзөт кыргызстан жок дегенде бул жагынан болсо дагы кыйла өзүн алдыга алып чыгып атат чет көден келіп окуган студенттер көбөйүп атат бул дагы биздин кыргызстандын экономикасына дагы келечегине да кошуп аткан чоң салым мындай нерселердин баардыгын биз колдошубуз керек күчөтүшүбүз керек ошол багытта дагы биз өзүбүздүн жолубузду тапканга мүмкүнчүлүк бар ошол багытта аракет кылсак болот рахмат чыныбай акунович чыныбай акунович бүгүн биздин студиябызга келип кызыктуу маек куруп бергениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз урматтуу көрүүчүлөр назар ньюс программасы бүгүн актуалдуу маселелердин үстүнөн сөз козгоду бул келе жаткан парламенттик шайлоо өлкөдөгү саясий экономикалык кырдаал тууралуу сөз болду ал үчүн студиябызга коногубуз да келип берген ал жогорку кеңештин депутаты чыныбай турсунбеков болду биз сизге ыраазычылык билдиребиз урматтуу көрөрмандар эмки эфирден көрүшкөнгө чейин саламатта болуңуздар